Uzapara jatkan jılğa Kırgızstan 30 jıldan beri ebegeysiz zor sandık bolup, kereiz qatarı berilgen sosialdık köйгөйлөрдүн чоң арсеналы менен кирген. Бирок 2021 жылы ал сандык толмой турсун ашып, Пандоранын кутучасына окшош баштады. Кечиктирилгис чаралар талап кылынды. Эң маанилүүсүнөн саламаттык сактоодон башталды. Президенттин биринчи жарлыгы саламаттыкты сактоо тармагын өнүктүрүү боюнча болду. Медициналык кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жана жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу боюнча бир топ ченемдер кабыл алынды. Бул сөз жүзүндө гана болуп калбастан, 4 жаңы оорукана пайдаланууга берилди. Өзүнчө пункт менен медициналык билим берүү системасын реформалоо киргизилген. Мындан тышкары мазмундук бөлүгүндө да окутуу принцибинде да өзгөрүүлөр болду. Тармактын материалдык техникалык базасын чыңдоого басым жасалды. Ар бир учебный комнатабыз 8 комнатабыз ушундай болду. Ар бир комнатада бизде микроскоптор бар. Микроскоптор заманбап, тринокулярный микроскоптор. Ал микроскопторда камера бар. Камера через компьютер экранга чыгат. Анан ушу микроскопто болгон научный работаларды видео же снимок кылып тартсак болот. Андан чыгары эле заманбап бизде тайчи экрандар бар. Ошол жака биз бүт данныйларды YouTube'дан, интернеттен көрсөтсөк болот. Ушул оборудованиялар бизмо онлайн режимде жүргөндө абдан жакшы таасирин тийгизди. Бул жарлыктын логикалык уландысы коомдук жайларда тамеки чегүүгө расмий тыюу салуу болду. Мыйзам долбоорун эки жолу кабыл алууга аракет кылышты. Бирок саясий элита мындай жаңылыктарга даяр эмес болуп чыкты. Ошентип үчүнчү аракетте гана жана учурдагы президенттин саясий эркинин арты менен гана тамеки чеккендерден башкаларды ууландыруусуна тыюу салынды. Вот принятым законом запрещается. Кабыл алынган мыйзам менен бардык коомдук жайларда, жумуш орундарында жабык болгон имараттарда тамеки чегүүгө тыюу салынат. Эми жабык имараттардын баарында тыюу салынууда. Эгер каттала турган болсо, эң алгач имараттын ээсин жооп котартуу керек. Социалдык көйгөйлөрдү чечүүнүн кийинки этабы эмгек акыны жогорулатуу болду. Быйыл ал дарыгерлер, мугалимдер, маданият кызматкерлери үчүн көбөйтүлдү. 25%дан 100%га чейин өсүш болду. Камсыздандыруу бөлүгү 8%га, базалык бөлүгү 10%га пенсиялар көбөйдү. Быйыл күзгү жогорулоону эске алуу менен пенсияларды төлөөгө 57 миллиард сомдон ашык каражат бөлүнгөн. 1 октябрдан баштап президентибиздин жарлыгы менен пенсиялардын өлчөмдөрү көбөйтүлдү. Токтоло кетсек, жарлык 1 сентябрда кол коюлган эле. Биз бир ай ичинде тийиштүү кайра эсептөө иштерин жүргүздүк. Негизги кайра эсептөө бул мамлекеттик пенсиялык социалдык камсыздандыруу жөнүндө мыйзамындагы 7-чи беренинин талаптарын аткаруу болуп эсептелет. Анткени ал жерде так 2017 жылы өзгөртүү киргизилип, пенсиялардын базалык жана камсыздандыруу бөлүктөрү жыл сайын индексациялоо жолу менен көбөйтүлүп турсун деген өзгөртүү киргизилген. Ага чейин билесиздер, жарлыктар менен өкмөттүн токтомдору менен гана көбөйтүлүп келген. Эске сала кетсек, 2020 жыл бир гана санариптештирүү эмес, аймактарды өнүктүрүү жана балдарды коргоо жылы деп жарыяланган эле. 9 жыл майыптыгы бар кичинекей кыргызстандыктар үчүн жөлөк болдун өлчөмү өзгөргөн жок. Бул жыл сайын өскөн инфляцияны эске алуу менен. Быйылкы жылдын күзүнөн тарта мындай балдарга жөлөк пулдары 2000 сомго көбүрөөк төлөнө баштады. Бул менен токтоп калган жок. Жаңы жыл келери менен төлөмдөр дагы көбөйөт. ВИЧ-ке же СПИД-ке чалдыккан энелерден төрөлгөн балдарга жана ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү балдарга 4000 сомдон 6000 сомго чейин, атасынан же энесинен айрылган балдарга 1000 сомдон 1500 сомго чейин, атасы менен энесинен айрылган балдарга 2000 сомдон 3000 сомго чейин, бала кезинен биринчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдарга 4000 сомдон 6000 сомго чейин. Бала кезинен экинчи топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдарга 3300 сомдон 4950 сомго чейин. Бала кезинен 3-топтогу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдарга 2700 сомдон 4050 сомго чейин. Атасы менен энеси белгисиз балдарга 2000 сомдон 3000 сомго чейин. Алдын ала эсептер боюнча социалдык жөлөк пулдардын өлчөмүн 50%га көбөйткөн учурда республикалык бюджеттен 452 миллион сом талап кылынат. Социалдык мекемелердеги балдардын тамактануусуна бөлүнгөн сумма 2 эсе көбөйтүлдү. Тагыраагы интернаттарда, балдар үйлөрүндө. Мындай чечимди өлкө башчысы Беловодскийдеги ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар ооруканасында болуп, ал жактагылар эмне менен тамактанаарын өзү көргөндөн кийин кабыл алды. Эми социалдык мекемелердин тамак ашына 110 эмес 220 сом бөлүнөт. Ден соолугунан жабыркаган балдар көбүнчө балдар үйлөрүндө жана реабилитациялык борборлордо жашашат. Алар күчтүү, кээде өзгөчө тамактанууга муктаж. 110 сомго оорулуу баланын муктаждыгын канааттандыруу мүмкүн эмес экени анык.
Мисалы, бул жумандыкын өткөн пятницада түзөбүз да. Азыркы тамак аштын кымбатташына байланыштуу, бирок меню түзгөндө аябай ба норма боюнча да иштегенге аракет кылабыз 110 сомдон ашырбаганга. Ашырбайлы десек, анда балдардын нормалары азайып калат. Нормасын азайтсак, балдар биздин балдар ооруган балдар болгондуктан алардын да тамак ашын азайтууга туура келбей калат. Ошон үчүн бизде гуманитардык жардамдар келип турат, спонсорлор аркылуу. Ошолор гуманитардык жардамга келген тамак аштардан кошконго туура келет. Социалдык саясат быйыл студенттерге да жагымдуу жүз менен карады. Окуу үчүн контракттардын акысын төлөө формасын кайра карап чыгуу жөнүндө алардын суроо талаптары угулду. Элдин бир убакта 40 000 сом төлөөгө мүмкүнчүлүгү жок болчу. Контракты эми жыл бою бөлүп төлөөгө болот деген чечим кабылданды. Негизи жакшы болот ал боюнча болсо. Азыр студенттер баары эле ошол боюнча кыйналып атат го. Контракты мисалга бир жылында алдын бизде жылдын аягында төлөсө болчу эле да. Да, конечно, частями платить намного удобнее, намного эффективнее. То есть, допустим, если же студент, он не может сразу 40-42 тысячи заплатить. Но если разбить это на 12 частей, то это, конечно же, в разы улучшит. Я думаю, ну, деля вот так вот деньги по месяцам, намного легче будет делать взнос, потому что сумму-то легче будет делить, и можно как-то свои финансы подсчитать. Потому что за раз это сложно очень. Конституцияга ылайык Кыргызстанда ар кимдин билим алууга мүмкүнчүлүгү бар. Бирок артында акча төлөй турган жакындары жок болгондон кийин университет эшигин жаап коюшу мүмкүн. Буга чейин жетим же баккан багуучусунан ажыраган абитуриенттерге, ошондой эле ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген студенттерге жогорку окуу жайларына тапшырууда белгилүү жеңилдиктер каралган. Бирок булар жетчү эмес. Эми бюджеттик орундардын 5% ушундай жарандарга берилет. Быйыл 38 мектеп 9 бала бакча пайдаланууга берилди. Алардын көбү аймактарда орналат. Быйылкы жылдын дагы бир жетишкендиги онлайн режимге чекит коюлду. Балдар билим алуунун салттуу форматына кайтып келишти. Буга мугалимдердин массалык түрдө эмдөөдөн өтүүсү себеп болгон. Өлкө боюнча COVID-19'га каршы 900 эмдөө пункту ачылып, дээрлик 3 миллион доза вакцина сатылып алынган. Калктын 40% вакцинанын биринчи дозасын, 30% экинчи дозасын алганга жетишти. Анын үстүнө калк үчүн эмдөө толугу менен бекер болууда. Кошумча ооруканалар алдын ала даярдалып жабдылган. Керектүү дары-дармектер сатылып алынган. Ошондуктан жай мезгилинде өлкөдө кара июлдагы кайгылуу окуялар кайталанган жок. Акыркы 20 жыл аралыгында улам кийинкиге жылдырылып келген көйгөйлөр быйыл чечиле баштады. Мисалга, 2000-чи жылдардын башында Бишкектин чет жакаларынан жерлер басылып алынган. Кийин бийлик буга көз жумуп, элдер үй салып алышты. Бүтүндөй конуштар түптөлдү. Бирок алардын бири да расмий түрдө каттоо алынган эмес эле. Президент бул жаңы конуштарды өз көзү менен көрүп, жерлерди калкка мыйзамдаштырып берүү чечимин кабыл алды. Жер участоктарын трансформациялоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү караган мыйзамга кол койду. Документ айыл чарба жоготууларына байланыштырды. Аныштуу компенсацияларды төлөө зарылдыгынан бошотот. Белгилей кетсек, ушул убакка чейин жерлерди трансформациялоодо турак жай курулган жер тилкелеринин ээлери айыл чарба жоготууларынын жана алынбай калган пайданын баасын төлөшү керек болчу. ТЭЦ 2, жер ынтымагы, Ак Ордо 3 конуштарынын айланасындагы жаңы конуштардын жашоочулары учурда техникалык паспорттарына жана кызыл китептерине ээ болуп турган чактары. Мамлекеттик ипотека арзаныраак болуп калды. Бюджеттик мекемелердин кызматкерлери үчүн пайыздык чен төмөндөтүлдү. Жылдык 4% ипотекалык насыяны төлөө мөөнөтү 25 жылга чейин узартылды жана баштапкы төлөмсүз насыя алууга болот. Азыр КМШ мамлекеттеринде мындай төмөн ипотекалык насыя жок. Биздин азыр Кыргызстанда бүгүнкү күндө ушул тарыхта биринчи жолу ушул 4%дан буюрса берип баштайбыз деп турабыз. Эске салып белгилеп кетүүчү жагдай учурда инфляциянын деңгээли Кыргызстанда 7.7%, ал эми улуттук банктын базалык ставкасы 6.50%. Андан да төмөн болуп атат да, инфляциянын да деңгээлинен төмөн болуп атат. Бул жагынан алып караганда бүгүнкү күндө бийлик ошол жарандарга бир топ эле ушул колдоо көрсөтүп, аларга мүмкүн болушунча бул жанагы аты эле жеткиликтүү ипотека болбой, өзү дагы чынында эле элге жеткиликтүү болсун деп ушундай жолдорго барып атышат. Көп жылдардан бери биринчи жолу калкка акысыз экинчи юридикалык жардам көрсөтүү жаатына көңүл бурулду. Президент ыктыярчы адвокаттардын санын көбөйтүү үчүн каржылоону жөнгө салууну чечти.
Көптөгөн адвокаттар эмнеге мамлекет тарабынан кепилденген бекер юридикалык жардамга барышпайт? Бул нерсе аз камсыз болгон калктын аярлуу катмарындагы коргонууга мүмкүнчүлүгү болбогон адамдарга аябай эле керек да. Баары келип эле төлөм маселесине такалат. Кээде кепилденген төлөмдү аткарылбай калган болушу мүмкүн мисалы. Бул жаатта суроолор көп. Ошондуктан системдүү адамдар болуусу кажет. Адвокаттарды да шыктандырып, бул нерсеге кызыктыруубуз керек деп ойлойм. Тагыраагы бекер жардам көрсөтүүсү үчүн мамлекет ал адвокатка канаттандырарлык көлөмдө акча төлөп туруусу керек. Полноценными, полноправными участниками. Тейлөөнүн сапатын жогорулатуу жана кызматтарга жеткиликтүүлүктү камсыздоо үчүн бул жылы калты тейлөөнүн 9 борбору жана автотранспорттун ээлери үчүн ушундай эле 4 мекеме ачылган. Бул жарандарга кызмат көрсөтүүдө ыңгайлуу шарттарды түзөт. Кыргызстан быйыл жыл башынан бери борбордук Азияда биринчилерден болуп жасалма болуу ыктымалдыгын бир топ кыскарткан 30дан ашык коргоо элементтери бар электрондук биометрикалык паспорттарды бере алды. Ошондой эле кыргызстандыктардын жеке маалыматтарын коргоо боюнча атайын ыйгарым укуктуу орган түзүлдү. Бул коргоо маселеси бул жана нормативно-правовый актылар менен дагы бекитилет, техникалык жана адамдык ресурстар менен дагы каралат. Ар бир мамлекеттик органга өзүнчө ошондой порядоктор түзүлөт. Ошол порядок кандай мамлекеттик органдарда аткарылып жатат, ошол жактары көзөмөлдөнөт. Биздин жарандардын туура эмес маалыматтарын туура эмес болуп калса маалыматтар аларды тууралоо, жанагы башка жактарга берилип калса ошол маселелерин кароо жана биздин жарандар бүгүнкү күндө кайрылып келишет. Ошолордун дагы арыздардын карап чыгып, анын туура маалыматтарын колдонулуп жаткандыгын жана мамлекеттик өз ара бүгүнкү күндө алмашуулар жүрүп жатат. Ошолорду ошол мамлекеттик алмашууларга дагы мамлекеттик органдар кандай маалыматтарды алыш керек өздөрүнүн функцияларына жараша. Ошол бүт жумуштарды ошол агенттик толугу менен жумушту алып барат. Жол транспорт кырсыктарынын санын азайтуу максатында биздин өлкөнүн бүткүл аймагын камтыган коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруунун экинчи этабы башталды. Ошону менен бирге жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча кечиктирилгис чаралар жөнүндө жарлык күчүнө кирди. Ага ылайык эми Ички иштер министрлиги унааларды каттоодон өткөрөт, экзамендерди кабыл алат жана автомектептердин ишмердүүлүгүнө лицензия берет. Мындан ары жеке менчик автомектептеринен айдоочулук көйлөктөрдү сатып алуу мүмкүн болбой калат. Ички иштер министрлигине тарабынан тийиштүү атайын кызматкерлердин курамынан турган атайын группалар түзүлүп, атайын топтор түзүлүп, багы тийиштүү иш пландардын баарын даярдоо иштери буга чейин жүргүзүлгөн. Мүмкүндө биз бул тармакта багы масштабдык комплекстүү иш алып барууга мүмкүндө биз ийгиликтүү кадамдарды таштап атабыз. Анткени ошол айдоочулук көйлөгү алып жаткан айдоочунун билими, жол эрежесинин билимдүүлүгү, ошол жолдогу тажрыйбалуулугуна көзөмөл жүргүзүү. Ошол эле учурда ошол сапаттуу айдоочу даярдалып чыгып, биздин жолдогу жол эрежелеринин баары так сакталып, жолдогу кырсык азайса, ошол биздин ийгиликтүү жетишкендигибиз болуп саналат да. Эми балдар да потенциалдуу жана реалдуу коркунучтардан корголот. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу президенттин алдында атайын институт балдардын укуктары боюнча акыйкатчы пайда болду. Эми бул бирден бир балдарга болгон тийиштүү беренелер бул баягы буга чейин деле бар болчу, ачык айтышыбыз керек. Эми бул азыркы иштеп жаткан конституциябызда деле балдарга тийиштүү беренелер бар. Эми аларды баягы бекемдөө жанагы мындай күчөтүү максатында негизи мындай алып келгенде президенттин астында балдардын укугун коргоо боюнча ыйгарым өкүлчүлүк мындай уюшулуп атат да, ачык айткандачы. Себептегинде бул жаңы институт болот, анан бул президенттик деңгээлге көтөрүлүп атат. Себептегенде президент мамлекет башчы катары өз баягы көзөмөлүн албаса бул маселеничи, бул баягы оор чундук, ушундай бир жалпы биздин элибизге, мамлекетибизге бир чоң бир коркунуч алып келип атат да. Социалдык проблемаларды чечүү өлкөдөгү туруктуулуктун жана тынчтыктын негизи. Бул канчалык деңгээлде баналдуу угулбасын, бирок адамды биринчи кезекте эмне жеп, эмне ичери, кайда иштери кызыктырат. Быйылкы жылы 11 суу объектиси курулган жана 6 айда Кыргызстандын аймактарында 42776 жумушчу орду түзүлдү. Адамды эгер ал ооруп калса, жардам беришеби, өз баласын мектеп же бала бакчага бере алабы деген сыяктуу суроолор кызыктырат. Те события, которые у нас происходили в марте 2005. Буга чейин 2005
2005 жылдын мартындагы, 2010 жылдын апрелиндеги жана 2020 жылдын октябрындагы окуялар элдин өз жашоо деңгээлине канааттанбагандыгын көрсөттү. Алардын бийликти алмаштырууга чейин жеткирген көтөрүлүштөрү дагы алардын социалдык абалына байланыштуу болуп жатты. Ошондуктан Садыр Жапаровдагы тажрыйбалуу, көп жыл оппозицияда жүргөн саясатчы катары реформаны социалдык абалдан баштоо керек экенин түшүндү. Анткени эл дагы бийликтин дараметин өздөрүнүн социалдык абалына жараша баалайт. Он прекрасно понимает, что ставку вот здесь для решения их проблем нужно делать на социальный сектор. Социалдык көйгөйлөрдү чечүүгө, жагымдуу шарттарды түзүүгө мындан арда басым жасала берет. Бийликтин ишмердүүлүгүнүн ушул жааттагы чечкиликтүү кадамдары кийинки жылдары да улана бермекчи. Нуржигит Мырзабеков, Турар Анарбеков, Жыл жыйынтыгы.